Элдик курултайга делегаттарды шайлоо боюнча жыйын бүгүн Карасуу районунун Шарк айыл өкмөтүндө өттү. Жергиликтүү тургундар өз көйгөйүн президентке жеткирүү үчүн татыктуу делегатты тандоону пландап жатышат. Чогулгандар негизги 3 маселе боюнча токтолушуп, көйгөйлөрдүн чечилишин талап кылышты. Аны президентке жеткирүү үчүн татыктуу делегатты тандоо керектигин да белгилешти. Üzerinde aşağı yıldaki bulunan kemçiliklerde, bulunan problemler dair de bir ayetçi var. Az bir şey kutaklasa, şu yada oturup, bazen çok oldu bir en kere turların en kurtuncu problemler de ortaya koyuyoruz. Aylık öte burası kanıma gel. Ondan yok ama özümüzde caraşa, cakşı düşüngen, aylık öte cakşı bilgen, problemler düşüngen, gelecekte yerge kızmat kıladığın bir işlerde amelge aşıp görüşün, delik hatta aşağı cönete kutaklasa. Учурда элдик курултайды өткөрүү жана түшүндүрүү боюнча жыйындар өлкөнүн бардык аймактарында жүрүүдө. Шарк айыл өкмөтүндөгү жергиликтүү курултайды уюштуруу жана түшүндүрүү иштери айылдык кеңешке жүктөлгөн. Мындан улам жергиликтүү депутаттар көчө кыдырып түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Азыр администрация, өкмөттөр аралашпай атат. Бүт эмелерди айылдык кеңештерге берген. Биз айылдык кеңеште азыр уюштуруучу топ түзгөнбүз. Ар бир жооптуу депутат жер-жерлерде жыйындарды өткөрүп атат. Özlerinin elini karap durup, hazır cergülüktü kurultayga delegatları çaylaşı atat. Anan en problemli bayağı kurçun problemalarda 3'ten kötörüp çıkışı atat. Hazır uçlar registre sakılıp, protokoller tüzülü atat. Cindardan keyin hazır emi delegatlarda mandatlarını emi 3'tür 3'tüp derde beret. 5. ноябрда маданият үйүндө бизде азыр эми жергиликтүү курултай. Бул жолку курултайдын эрежелери түп тамырынан өзгөртүлүп, жаңы жоболор киргизилди. Курултайдын мүчөлөрү президенттин кайрылуусун, спикер, премьер-министрдин баяндамаларын угат. Ошол эле учурда алар жергиликтүү бийликтин ишине кирише албайт жана алар өзүнчө жумуш орду каралган эмес. Бир жылдык мөөнөткө шайланып, жергиликтүүлөрдүн көйгөйүн президентке жеткирүү милдетин аткарат. Жергиликтүүлөр бул жолку курултайда элдин негизги көйгөйлөрү чечилет деген үмүттө. Bu öte gerek nasıl bu? Sebebi politikte, siyasetçiler, deputatlar, veya tutuyan bazı şinoyitler, bazı 50% özlerine kızık dönüyoruz herkes olacaktı. Kıvrak el denemez halk olacaktı. Büyücette bayağı denemedi. Büyücette kızık kandar köp olacaktı. O yüzden elde özünün fikir barıganı öte sonlanmış olacaktı. Öte turu olacaktı. Biz de bayağı, biz demek ki ülke özgüyenge caraş yatı şu. O yüzden de buluş gerek. Herkes ülke başlığı rahmet, doğru yolu koyup durur. Элдик курултай 3 этапта өтөт. Биринчи көчө кварталдар боюнча тандоо, андан соң 5 ноябрда жергиликтүү курултайда делегаттар тандалат. 25 ноябр күнү Бишкекте элдик курултай өтөт. Ага ар бир айыл өкмөттөн тандалган 2 делегат катышат. Алардын чыгымдары президенттин жана министрлер кабинетинин фондунан каржыланат. Исак Туратбеков, Бектур Мойдунов, Оштова.